Борбордук аянттагы желек айрылды деген маалымат чындыкка дал келбейт деп бул тууралуу Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев белгилеп, массалык маалымат каражаттарына түшүндүрмө берди. Эскерте кетсек, кече түнү апрель порталы байрак айрылып калыптыр деген видео тараткан. Видео чыгар замат мэриянын кызматкерлери Ала Тоо аянтына барып, маалымат жалган экендигин далилдешкен. Бүгүн шаар мэри Айбек Жунушалиев флагштокко илинген желек боюнча массалык маалымат каражаттарына кенен түшүндүрмө берип, желектин өзүн дагы жайып көрсөтүштү. Белгилей кетсек, флагштоктун бийиктиги 100 метрге жетип, желектин туурасы 18, узундугу 33 метрди түзөт. Флагшток эгемендүүлүктүн 33 жылдыгына жана Каракыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгынын урматына алмаштырылган. Биз бүгүн түшүрүп, мына баарыңарга да көрсөтөлүп деп атабыз. Биринчиден, мында түшүнүк болуш керек да, бул туу деген, мынакай каралачы, кандай чоңдугун. Мында эске алсаңар, бул деген эми мурунку илинип турган туу эмес да. Жел биреп эле айрылып тура турган. Бул туу дагы ошол биздин флагштокко ылайык 2 дагы дана флаг бизде туу бизде бар. Даяр бар. Эгер айрылып кала турган болсо, биз деген алмаштырганга ар дайым даярбыз да, ал трагедия эмес да. Негизинен биз тууну алмаштыра турган эрежеси боюнча бул качан айрылган болсо, качан мындай уже сапаты начарлап калганда биз алмаштырганга бизде укугубуз бар. Башка учурларда алмаштырганга мүмкүн эмес да. Бир гана мен айтпадым, эрежеге биз өзгөртү киргиздик. Катуу шамал болуп, жаңгыр болгондо биз ылдыйта түшүргөнгө укугубуз бар да.